Крисмас бул христианчылыктагы маанилүү майрамдардын бири. Мында Исанын туулган күнү майрамдалат. Бул майрам кыштын эң кыска күнүнө туура келет. Крисмас эң алгач 4-кылымдын 25-декабрында майрамдалган. Ошондон бери майрамдалып келет. Рим императорлугунда расмий майрам катары бутпарастардын, мындайча айтканда, өздөрү жасап алган кудайларга сыйынгандардын өзгөчө күн майрамы болгон. Алар күндүн бар болгонун майрамдоочу. Мындан улам христиандар да өздөрүнүн майрамын майрамдоону каалашкан. Исанын туулган күнү качан экендигин эч ким так билбейт. Кышкы күндүн туруусу же жайгашканы бул күндүн чыгышы жана батышынын аралыгындагы эң кыска күн. Бутпарастарга бул күн мезгилдин өзгөрүшүн жана күндүн мындан ары узарышы жана түндүн кыскарышын билдирген. Бул күндү майрамдаш үчүн бутпарастарда кыштын ортосунда фестиваль уюштурулган. Мында алар күндүн караңгычылыкты жеңүүнүн майрамдашкан. Крисмас майрамынын тарыхта эң биринчи жолу майрамдалышы 336-жылынын 25-декабрына туура келет. Бул Рим империясынын алгачкы христиан падышасы Константиндин учуруна туура келет. Бирок Константиндин учурунда Крисмас мамлекеттик майрам эмес болчу. Андан сырткары еврейлердин, мындайча айтканда, жөөт элдин Канука жарыктык фестивалы 25-кислев кечинде майрамдалат. Еврей календарындагы ушул ай декабрь айына туура келет. Канука фестивалы бул күн еврейлер же жөөт эли кайрадан ибадаткананы Кудайга арнап, ал жакта табынгандыктары үчүн майрамдаган күн. Анткени ага чейин алардын динин кармаганга көптөгөн жылдар бою тыюу салынып келген. Иса еврей болгон. Башкача айтканда, жөөт элинен болгон. Бул дагы башкы жыйын үчүн 25-декабрды Крисмас күнү катары тандап алышынын себеби болушу мүмкүн. Азыркы күндө көпчүлүгү Григориялык календарды колдонушат. Бирок ал учурда алар Рим календарын колдонушкан. Григория календары Рим календарына караганда тагыраак. Анткени Рим календарында бир жылда аябай көп күн бар. Көптөгөн православдык багыттагы адамдар Рим календарын колдонушат. Ошол себептен Крисмасты 7-январда майрамдашат. Бул күн Рим календарында 25-декабрь болот. Кээ бир адамдардын жаңы календарды колдонбогондугунун себеби бул эки календардын ортосунда 11 күндүк айырмачылык бар деп ойлошот. Христиандар Исаны дүйнөнүн жарыгы деп ишенишет. Ошол себептен башкы христиандар бул күндү Исанын туулган күнүн майрамдоо үчүн эң туура тандоо деп эсептешет. Христиандар кышкы күндүн туруу майрамынан кээ бир салттарды алып жаңы христиандык маанилерди ыйгарышкан. Мисалы, Крисмас арчасы, ырлары. Кандай ойлойсуңар? Иса качан төрөлгөн? Исанын кышында төрөлбөй калганы жөнүндө аябай күчтүү жана практикалдуу себептер бар. Күзүндө же жазында төрөлгөнү жөнүндө далилдер көрсөтүлүп жатат. Анткени кышында койчулар койлорун адырларда жайып кое алмак эмес. Анткени кээ бир учурларда аябай суук жана кар басып турмак. Ошол себептен Крисмасты майрамдаган сайын эсиңде болсун. Бул 2000 жыл мурун болгон чыныгы окуя.